Assalamu алейкум ардактуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү жана YouTube көрүүчүлөр, биздин Нуркей каналында биринчилерден болуп көрүп жаткан көрүүчүлөр. Бардыгыңыздарга Москва шаарынан салам айтабыз. Бүгүн 5-1-ай 2022 жыл Москва убакыты боюнча саат 1 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерден келген суроо талап мен WhatsApp'ыма Москва шаары, Кыргызстан, Ош, Бишкек, Ысыккөл, Нарын, бул жагы Кореядан бери жазып, портер доставкада иш жакшы болот экен, грузовой доставкада ошону дагы бир чагылдырып берип койчу, болгондой тартып берип койчу деп сурангандар өтө көп болду. Ошондуктан бул чыгарылышта мен сиздерге портер доставка тууралуу азыр заказ кылдым. Биринчи эле заказ кылганда өзүбүздүн бир Мухтарбек аттуу кыргыз бир тууганыбызга заказ түштү. Мен ага эч нерсе айткан жокмун. Азыр бул жака келет. Өзүн мындай бет жагын видеого алганга уруксат сурайбыз дагы. Анан мен сиздерге тереңирээк, кененирээк маалымат алып бергенге аракет кылайын. Сиздер болсо жайлуу, жылуу, жумшак отуруп алып, видеону аягына чейин көрүп, лайктан басып, ылдыйга өз ой пикириңизди калтырсаңыз болот. Мен жаңы кирген катталуучуларыма кайрылуу өтөйүн. Нуркей каналы Москва шаарында буюрса 3 айдын жүзү болду. Албетте сиздердин колдооңуздар, сиздердин поддержкаңыздар дегендей, буюрса бүгүн биз 20 000 болдук. Рахмат баарыңыздарга, урматтуу көрүүчүлөр. Бул каналдын негизги максаты Москва шаарында ушул өзүбүздүн кыргыз бир туугандар кандай иштерде иштейт, айлык баяналары кандай, анан өзүнүн чакан бизнестери тууралуу жана спорт жаатында дагы видео ролик кылып, прямой эфирден чагылдырып берип турабыз. Спорт жагына кайрылып өтсөк, суббота, воскресенье күндөрү волейбол оюнуну прямой эфирден тартып сиздерге чагылдырып берип атабыз. Биздин спорт сүйүүчүлөр да карабызда көп экен. Рахмат баарыңыздарга. Андан сырткары, урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге ишеничтүү таксопаркты сунуштап өтөм. Таксопарк Атаман, Яндекс такси, грузовой, пешевой доставкаларга подключение кылат. Таксинин парктын шарттары жөп-жөнөкөй, болгону 2,5%. Жана акча чечүү Force Money'ден бекер, 24 саат жумасына 7 күн онлайн поддержка. Сиздин заказыңызда кандайдыр бир кыйынчылыктар туулуп калган болсо, таксопарк аркылуу ошол проблемаңызды чечсеңиз болот. Андан сырткары сиз бир досуңузду алып келип, ал досуңуз 10 күн иштеген болсо, парктын атынан 500 рубль сыйлык деп койсок болот. Мындан сырткары айына ушундай призой оюндар ойнотулуп, акчалай билеттер берилип турат. Таксиге тиешелүү бардык документтерди жасайт, путевой лист, страховка, купли-продажа, ушул сыяктуу. Андыктан бардыгыңыздарга ушул таксопарк Атаманды сунуштап өтөбүз. Нуркей YouTube каналынан алып, көрүп, чалып атабыз деп кеңири кайрылып бересиздер. Эгерде сиздерге бир каттуураак сүйлөп, же бир одоно мамиле жасай турган болсо, биздин WhatsApp номерге кайрылсаңыздар, биз ал инибизди эскертүү иретинде сөзсүз бир чара көрөбүз. Себеби элге кызмат кылып, элди тейлөө мындай десем бир өзүнүн бир мындай бизнесинде элге бир одоно мамиле жасаган бул бизнесмендер элге кандай мамиле жасашты билиш керек. Ошол максатта биз ушундай бир принцип менен ошол таксопарк менен иштешип атабыз. Андыктан бардыгыңыздарды ошол таксопаркка чакырып өтөбүз. Азыр портер келет атат. Мен ал байкебизге, Мухтарбек экен аты. Эч нерсе айткан жокмун. Келип эле мен камераны көрүп качып кетпесе эле, анан бир сыйра түшүндүрүп айтам. Бет жагында тартканга албетте эме сурайбыз, өзүнүн макулдугун сурап, эгер макул болсо бет жагында кошо тартып, ошол портер доставкада иш кандай болот, бардыгын сиздерге жеткиргенге аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Азыр портер келиши менен да видеону баштайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бизден алыстабайбыз. Биздин машина келиптир. Мен машинада отуруп берипмин. Видеону чыгып алып мынакей. Мен колумун учунда будкасы көрүнүп турат. Азыр барабыз. Өзүнүн бет жагыны бир сыйра сурап койбосок, ата мурунку видеолорубузда ушун өзүнүн макулдугун сурап койбопсуң дегендер болуп атты. Сиздердин дагы айтканыңыздарды кылып коелу. Мына мен видеону өчүрбөй эле олтуруп берейин. Шашып ушу видеону камераны күлжайт этип эле мынакей. Билесиздер, жазында жана Ерлан деген байкенде так ушул местадан тартканмын. Анан мен сиздерге бул жакта өткөндө машинанын терезесин сындырып кеткен жанагы эменин да местаны да көрсөтүп коеюн. Ал жака баягы анча комментарийлер жазылыптыр, сен өзүң туура эмес койгонсуң дегенчи. Мен парковканын мындай кандай коюлуп жүргөн ошолор тууралуу дагы бир аз маалымат берем. Мен бул портерди биринчи жолу көрдүм. Биякта серий деп турган экен, өзүм машина серебристий экен портер. Андан эмесе кеттик, анча-мынча мындай туура эмес
мына экөө экен булар. Бисмиллахиррахманиррахим. Машина жүрүп турат экен, бетин тартпай эле коелу азыр. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Туган кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолук, иштер болтабы? Биз заказ кылдык эле да. Эме, эгер уруксат берсеңиз, бетиңизди тартып эле бир 5-10 мүнөттүк видео тартайын дедим эле. Мейли макул. Болобу? Мынаке. Атыңыз ким? Мухтарбек, а? Атым Мухтарбек, ооба. Мухтарбек, мынаке. Машинаңызды өчүрүп койсоңуз болобу мындай? Тынчыраак тартсак жакшы болот эле. Жакшы. Мынаке. Мухтарбек, досубуздан азыр мен сиздерге доставкада, учурда, кышында иш кандай болуп атат, жакшылап маалыматты жеткирейин. А сиздер болсо кунт коюп угуп туруңуздар. Машина өзүңүздүкү, Мухтарбек? Машинаны аренда минебиз. Арендабы? Ооба. Канча төлөнөт арендасы? Эми жаңы жылга чейин 1,5 айдап аттык эле, азыр 1000 сомдон айдап атабыз. Жаңы жылдан кийин. Мурдагы видеодо арендага берчү жери дагы барбы деп эметип сураган экенсиздер. Бул каерден алса болот арендага? Арендага эми интернеттен эле карап алабыз. Бул орустардыкы же Чечен балдар. чечен балдардыкы, э? Бул жылы кайсы машинанын? Жылы 2011. 2011. Ушул будкага бул эң чоң габариттеги грузовой, э? Жок, бул среднийде биз эми Бул средний болуп калабы? ооба, среднийде биз эми балчык улуу алганбыз да. Ошо мен эң 400 квадрат метрин неметтим эле да, заказ кылдым эле. Анан качантан бери доставкада иштеп атасыз? Так, 1 жыл да, пока 1 жыл болуп калды. 1 жыл болуп калды, э? Только доставкада, э? Ооба, только доставка. Саат канчадан канчага чейин иштейсиз? Саат 8-ден кечки 9-дарга чейин. 12-13 саат иш болот экен да. Анан биздин көрүүчүлөргө канча тапканды аягында айтайлы. Машинаны мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн дагы. Неме Мухтар, ушундай портерлер канча турат азыр? Ушундай состояниялар 2011-лер 500-550. 500'ün тегерек экен да? Мынакей туугандар. Портер 2011 однаска аткен грузовой мындай будка. Артында ачып бир көрсөтүп коелучу. Состояниясы жакшы экен машинанын, будканын дагы. Буну менен центрге чейин кирип кете бересиң, а? Ооба, центрге чейин. Мынакей портер. Жакшы, в основном кандай жүктөр чыгат буга? Эми ар кандай жүктөр, мебель жыгат. Диван, кресло. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшы, ден соолук. Иштериңиз Өзбекстанга салам айтып коеюн. Салам алейкум. Биздин дордо иштеген акелерибиз. Так, анан эми айтсаң Мухтарбек, күнүнө канча тапса болот биздин көрүүчүлөр үчүн? Эми орто эсепте болгондой ток кеттер жерин айт. ачык эле айтканда 10 000 да, 10 000 чейин. 10 000 чейин, а? Эми жакшы болуп кетсе 15 чейин эметсең болот. Охо, мына туугандар. Көрдүңүздөрбү? Жайында грузчик эми. Ай, Эми көбүнчө грузчик менен жүрөбүз да биз. ошондой да жактар барбы, э? Ооба. Грузчик менен дагы чакырабы, э? Дук грузчик чакырат. Эгер мындай без грузчиги жок эле чакырса, жүктү өздөрү салып береби? Өздөрү салып берет. Өздөрү түшүрөт анан. Өздөрү барып түшүрүш багат. Мынакей туугандар, көрдүңүздөрбү? Ошондо средний 8 000 экен да? Средний 8 000, а? Ошондо соляркага бир 1000 рубль кетсе, 1,5 аренда берсең, 500 сомго чай ичсең, 5000 калат экен. Өтө сон. Таза 5000 калат экен, мынакей. Кече жаңы жылга чейин иш кандай болду? Жаңы жылга чейин каты болду? Сонун болду, Жана экономдо дагы биз эметип экспресс эле жаңгыз иштеп калдык го. Баягы неме бизнестин сценасындай. Мына туугандар, көрдүңүздөрбү? Демек, жумасына жакшы иштесеңиздер 50 000 чыгарсаңыздар болот экен. 40 000, 50 000. Мухтарбек каяктан боласыз, тууган? Ноокаттан болобуз. Ноокаттан. Жакшы. Мынакей, туугандар. Ийгилик ишиңизге. Тапканыңызга береке болсун. Азыр кетпей туруңуз 1 мүнөткө. Мен урматтуу көрүүчүлөр өткөнкү видео тууралуу дагы бир аз айтып өтөйүн. Мынакей, машина коюлган жер Матиздин арты болчу. Ушул жерге көрүп турасыздар, нар жакта Шкода Октавия турат. Ушундай эле бир ряд машиналар коюлат.
Ал эми бул жакка коюлган машиналар мына ортоңку эме менен полоса менен чыгып кетет. Ошондуктан мен силерге муну анча биздин көрүүчүлөр комментарийге мына жооп берип коеюн. Анан мындан сырткары бул жакта камера бар үйдүн бурчунда. Анан бул жак бетинде да камера бар. Мынакей. Пока табылып элек, эми баш көзүнө садака. Өдөнөн көрүп турат. Машина ушундай жерге коюлган. Биз сиздер менен коштошордон алдың, урматтуу көрүүчүлөр. Каналга подписаться болуп, ылдыйга өз ой пикириңизди калтырсаңыз болот. Эми биз болсо бул Муктарбек досубуздун тыйын тупурун берели дагы, акырын биз да ишибизди кылайлы, бул дагы ишини кылсын. Кийинки видеодон жолугушканча, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен мен Нурмбет Махаматалиев. Аман болуңуздар.